Бакай банк 20 жылдан бери Кыргызстандын жашоочуларына каржы кызматтарынын кеңири багыттарын сунуштап келет. Учурда банктын 76 сактык кассасы жана бөлүмдөрү өлкөнүн бардык аймактарында ыкчам жана ыңгайлуу кызмат көрсөтүүдө. Учурда Бакай банк кеңейүү этаптарын өткөрүүдө. Тактап айтканда, мындан ары өлкө аймактарындагы бөлүмдөрү жана сактык кассалары дагы көбөйөт. Келерки жылдын январь айынан тарта Кыргызстан боюнча БТА банктын бардык бөлүгү Бакай банк болуп өзгөрөт. Бакай банк көп жылдардан бери кардарларга кызматтарын көрсөтүп келет. Жакын арада Бакай банк жана БТА банк биригүүнүн астында турат. Бириккен банк Бакай банк бренди астында иштейт. Бириккен соң бизде беш филиал жана 32 сактык кассабыз иштейт. Бул биригүүдөн кардарларыбызды жалаң гана жакшы жаңылыктар күтүп жатат. Бул төмөн пайыздагы насыялар, көптөгөн акча которуулар боюнча акциялар, ошондой эле жогорку пайыздагы аманаттар. Ислам финансылык борбору Бакай банктын астында ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Бул борбордо ислам принциптери менен жарандар керектүү болгон буюмдарын насыяга алса болот. БТА банк Бакай банктын карамагына өтүп жаткандыктан, Ислам финансылык борборунун да аймактарында бөлүмдөрү көбөйөт. Бакай банктын кеңейүүсү өз курамында камтылган Ислам финансылык борборунун да кеңейүүсүн шарттап, өлкө аймагындагы калкка жеңил насыя берүү мүмкүнчүлүктөрү жогорулайт. Азыркы учурда ошо Бакай банк менен БТА банк бириккени жатышат. Ошо Бакай банк менен БТА банк бириксе, ошо Бакай банктын астындагы Ислам финансылык борбору дагы, филиалдары дагы көбөйөт, дагы биздин Кыргызстандын көп жерлеринде ачылып, ошо ислам принциптери менен каржылоо точкалары, офистери дагы көбөйөт да. Бул клиенттерге жакшы шарт түзүлөт. Ошо ислам принциптери менен каржылоо алам дегендерге жакшы шарт болот да. БТА банктын Ош облусу боюнча жети бөлүмү, 47 сактык кассалары бар. Январь айынан тарта Кыргызстан боюнча БТА банктын бардык бөлүмдөрү толугу менен Бакай банктын курамына өтөт. Бул БТА банктын азыркы кардарларына зыянын тийгизбейт. Натыйжада БТА банк Бакай банктын иштөө принцибине өтүп, тейлөө сапаты мындан да жакшырат. Наш банк с января месяца. Январдан баштап биздин банк Бакай банктын бренди менен иштейт. Азыркы учурда түштүк аймакта БТА банктын жети бөлүмү, 47 сактык кассасы бар, Бакай банктын үч бөлүмү, 30 сактык кассасы бар. Мында кардарларды тейлөө сапаты эки эсе жогорулайт. Тагыраагы, жарандар үчүн акча которуу жана алууга эки эсе ыңгайлуулук түзүлөт. Это в два раза больше удобства для клиента будет составлять. Вот. При объединении наших банков для клиентов только будут плюсовые моменты. БТА банктын Кыргызстан боюнча жалпы 92 сактык кассалары жана бөлүмдөрү Бакай банкка өткөрүлөт. Январь айында Бакай банкта толугу менен өткөрүү иштери аяктайт. БТА банктын биригүүсүнөн соң Кыргызстан боюнча Бакай банк уставдык капиталынын көлөмү боюнча үчүнчү орунда жана филиалдык түйүндөрү боюнча төртүнчү орунга чыгат. Натыйжада Бакай банк өлкө боюнча эң көп бөлүмдүү банктардын катарын толуктайт. Гүлнур Арапбай кызы, Айбек Үсөнулу, жаңылыктар.